Носкаттарга обзор. Биякта Toyota Avensis носкаты бар 2004-жылкынын, Honda CR-V биринчи кузовдун ушундай носкаты бар, полный комплект. Toyota Ipsum 2003түкү бар, до рестайлинг носкаты, кызыл цветте. Toyota Wish'тин носкаты бар бизде. Биякта Toyota Windom 33 кубтун носкаты бар, ак цветте. Honda Fit европеец носкаты бар. Биякта дагы Toyota RAV4 носкаты турат, 2003-жылкылардыкы. Биякта дагы 2003-жылкы RAV4 носкаты. Анан биякта Lexus'тун носкаты жана ошондой эле биякта SG9тин носкаты, Toyota Camry сороковканын носкаты жана башка машиналардын ушундай носкаттары бар. Кимге кандай запчастьтар керек болсо же носкат, бампер, фара керек болсо, кайрыла бериңиздер. Якутзавто сиздер менен.